22 майга карата күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырабыз. Саламатсызбы? Президент Садыр Жапаров 1 июлдан тартып пенсияларды жогору атуунун биринчи этабы башталаарын билдирди. Анын айтымында пенсиянын эң аз өлчөмү 6800 сомдон кем болбойт. Социалдык төлөмдөрүбүз менен жөлөк балдарыбыз да жашоо минимумунан жогору турган чекке тез арада жеткирүү үчүн талыкпай иштейбиз. Ооба, албетте буга бир нече жылдар керек. Ошентсе да бул максатка сөзсүз жетебиз, деди ал. 2023 жылдын ноябрында Сот фондунун башчысы Бактияр Алиев өлкөдө минималдык пенсия 1800-2000 сомдон тегерегинде экенин айткан. Ички иштер министрлиги Бишкектеги тополоң боюнча 9 кылмыш ишин козгоду. 6 иш бейбаштык жана массалык башаламандыктар, калганы тоноо, каракчылык жана расалык этностук улуттук диний же региондор аралык кастыкты козутуу беренелери боюнча. 33 жаран жабырлануучу деп табылды. Алар мүлктүк жана денесинен зыян тарткан. 10 жаранга, анын ичинен 6 кыргызстандыкка жана 4 чет өлкөлүк жаранга айып тагылды деп билдирди Ички иштер министрлиги. Милициядан чет элдиктерге каршы массалык башаламандык уюштурууга шектелип дагы 5 киши жана чет элдик студенттерге кол салган 2 шектүү кармалганын билдиришти. Маалыматка ылайык, 2 шектүү 18 майда түнкү саат 1 чамасында коомдук тартипти одоно бузуп башаламандык уюштуруу максатында Бишкектеги жатаканалардын бирине барып, чет өлкөлүктөрдү сабап, мүлкүн жок кылуу менен материалдык зыянга учраткан. Ошол эле күнү 4:30 чамасында Бишкектеги тигүү цехине 60-70 белгисиз адам кирип келип, ишкананын мүлкүн талкалап, ал жердеги Индиянын, Бангладештин жана Пакистандын жарандарын сабаган. Ошондой эле акчаларын, уюлдук телефондорун алып качып кетишкен. Натыйжада 5 шектүү колго түшкөн. Камалгандар шаардык милициянын убактылуу кармоочу жайында. Азыркы тапта окуяга тиешеси бар башка адамдарды издөө иштери уланууда. Депутат Дастан Бекешев ички иштер министри Улан Ниязбековду милиция 13 майда чет элдиктер аралашкан мушташтан кийин чара көрбөй коюп, ал улуттар аралык мүнөздөгү тополоңго айланып кеткен үчүн жоопкерчиликке тартууга чакырды. Албетте күнөөлүүлөр жоопко тартылат деп атабыз, бирок эмнеге министрдин жоопкерчилигин карабай жатабыз? Ал эмне үчүн ыкчам чара көргөн жок? Депутат активисттер деле аңдып, реалдуу иш кылбай, порно фильмдер деле тартып отурат. Эмне үчүн жаңжалга дароо чара көргөн жок? Эмне үчүн жума күнү тайпаларда видео таркатылып жатканда андан эч бир реакция болгон жок? Мен ал жоопкерчилик тартышы керек деп ойлойм, деди эл өкүлү. Кийин ички иштер министрлиги депутаттын сынына жооп берип, окуяга өз убагында чара көрүлгөнүн билдирди. Министрлик 18 майга караган түнү болгон окуянын бардык фактылары жана жагдайлары дыккат каралып, иликтенет деп ишендирди. Министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров бийлик пакистандыктарды сабаган 18-19 жаштагы балдарга оюна келгенди жасаттырбасын билдирди. Ошондой эле ал өлкөгө келген конокторду Кудайдын коногундай тосуп алып турмайын, бизнес алдыга кете албайт деп айтты. Мындан сырткары ал эгер чет өлкөлүктөр мыйзамды бузса же салтка туура келбеген иштерди жасаса, өлкөдөн чыгаруларын кошумчалады. Бирок татынакай иштеп, экономикабызды көтөрүп, убагында кирип, убагында чыгып кетип жатса, биздин жарандар иштебеген жумушту аркалап жатса, же бизге жетишпеген адистер келсе, аларды сый урмат менен тосуп алууну унутпайлы. Биздин жарандар деле бир топ өлкөдө иштеп жүрөт, деди Жапаров. Жапаров бул билдирүүсү менен 18 майга караган түнү Бишкекте улуттар аралык мүнөздө болгон тополоңго комментарий берди. Бул окуядан кийин өлкөдө иштеп жана окуп жүргөн жүздөгөн пакистандыктар өлкөдөн чыгып кеткен. УКМК маркум Кримтөбөл Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун айрым мүчөлөрү жана кыйратуучу саясий күчтөр видео тасма даярдаганын билдирди. Атайын кызматтын билдирүүсүндө алардын максаты улуттар аралык кастыкты күчөтүү, өлкөдөгү кырдаалды туруксуздаштыруу, бийликти күч менен басып алуу болгон. Учурда видео тасманы уюштурууга жана даярдоого катышкан бардык адамдар аныкталып, алардын мыйзамсыз ниетин документтештирүү боюнча тиешелүү тергөө ыкчам иштери жүргүзүлүүдө деп айтылат билдирүүдө. УКМК мындай билдирүүнү 18 майга караган түнү болгон башаламандыктардан кийин жасады. Буга чейин президент Садыр Жапаров болгон окуядан абалды курчутууга кызыктар башка күчтөр пайдаланып калышканын айткан. Жапаровдун айтымында бийликке келе албагандар, коррупцияга каршы күрөшкө макул болбогондор жана эркинен ажыратылгандар атайлап WhatsApp топторду жана фейк аккаунттарды түзүп, провокациялык маалыматтарды таратышкан. Жалал Абад облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы мотоцикл коюп кеткен 4 кишинин бирөө көз жумганын билдирди. Маалыматка ылайык, 20 май күнү кечки саат 8:20 чамасында Байзаков менен Республика көчөлөрүнүн кесилишинде мотоцикл кырсыктан качууга аракет кылып, рулду башкара албай калган. Анын унаасы жолдон жөө адамдар өтүүчү аймакка чыгып, 2 аялды жана 1 баланы сүзүп кеткен.
Манас эл аралык аба майданына жарылуучу зат коюлганы тууралуу маалымат такталган жок. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, аба майданы кадимки тартипте ишин улантып пландаган каттоолор аткарылып жатат. Аэропорттун басма сөз кызматы бүгүн саат 13:10 саат 15:00 бомба жарыла турганы боюнча электрондук кат келгенин билдирген болчу. Өткөн аптада да аба майданында бомба коюлганы тууралуу кабардан кийин эвакуациялоо жүрүп, бирок маалымат тастыкталган эмес. Клуб Free Media Pioneer 2024 сыйлыгын жеңди. Эл аралык пресса институту бул сыйлык басылмага тайманбас жана сапаттуу эмгеги, кыргыз бийлиги көз карандысыз жергиликтүү маалымат каражаттарын жапканга аракет кылып жатканына карабай, демократиялык идеяларды сүрөмөлөп жатканы үчүн ыйгарылганын билдирди. Бул сыйлык Кыргызстанга бийлик, клуб жана башка көз карандысыз жергиликтүү маалымат каражаттарын куугунтуктап, оозун жапканга аракет кылып, республикада авторитаризм өсүп жаткан шартта берилип жатат. Биз клубко карата басым, кысым көрсөтүү аракеттерин чечкиндүү айыптайбыз. Бийликти басылманын веб-сайтын тез арада бөгөттөп алып, аны жабуу боюнча аракеттерди токтотууга чакырабыз. Биз кыргыз бийлигин жергиликтүү маалымат каражаттарына карата бардык чабуулдарды токтотуп, журналисттерге тынчыраак иштегенге мүмкүнчүлүктү камсыздап берүүгө чакырабыз, деди уюмдун аткаруучу директору Фране Мароевич. IPI-IMS Free Media Pioneer сыйлыгы басма сөз эркиндигин коргогон жана көз карандысыз журналистикага коркунучтар өсүп жаткан шартта иликтөөлөрү жасаган уюмдарга жыл сайын тапшырылып келет.